Өзү Ачынын тургуну болом. Алдозова Пашаратмын. Мен жашыман ушундай өнөрчүлүктөргө, кол менен жасаган немелерге өтө кыйын кызыкчумун. Жаш кезиммен терийлеп тон тиктим, жибирип кажары шалча, терме шалчаларды соктум, шырдамалдарды жасадым. Анан кийин мындай бешик боолорду жасадым. Бул бешик боолорду мындай неме кылып туруп, биринчи мына тарак жагыч менен согулат. Муну тарак жагыч деп аталат. Бунун мыягын мындай буяка байлап алып, буягын белге байлап алып туруп, анан согулат мынау. Анан бул бүтүп калгандакысы. Андан кийинкиси мыноолор, мына готовый болгондокулар. Буларды, мунулордун жалаң эсептеп, кол менен бир сире мончокту өткөрүп, мончогун да эсептеп, анан кийин ийик менен ийрилип, анан кийин кол менен жасалат. Ушундай кылып ушуларды жасайм. Азыр эми карып калдык мурдагыдан. Апа, бешик боонучу канча жиптен согосуз? Мынусунун өзү 40 жип менен болот, а мынусу 90 жипте болот, мынусу 70 жипте болот. Ушундай кылып эсептеп, мончогун да эсептеп, өзүн да эсептеп, анан ушундай кылып, анан кийин баары бир канамда болсун деп ушундай кылып жасайм. Неберелериме, кыздарыма, балдарыма баарына үйрөттүм. Баардык менден албаган, мындан жасалган бул буюмдардын баардыгын чет өлкөдөн бери, бар жоктон бери кетти, ар жака баардыгын алып кетти. Бул мен көп жылдан бери жасадым. Терийлеп тон тигип, аларды жасадым, көп тондорду тиктим. Сары тон тигесизби? Ак тиктим, боеп да тиктим, немеден оюп да, тыштап да тиктим. Анан эми азыр карып калган үчүн терилерди ийлегенге күч керек экен. Азыр терилерди ийлебей, анан алым жеткендерди жасап калдым азыр. Апа, бешик боолорду ошондо жетим күзүк да бул, э? А? Жетим күзүкпү? Мынусу, мынау папик өзү эле. Тиги сокконуңуз жетим күзүк деп айтылабы? Жетим күзүкпү дейт, жетим. Бул жетим күзүк, тарак жагач деп аталат. Жетим. Тарак жагач. Тарак жагач деп аталат. Илгертен тарак жагач деп аталган да бул. Ошону тарак жагач, ушуну менен анан согулат. Буну эми эсептеп, жибин эсептеп, анан кийин мынаяка куруп алып, бунун дагы гүлүн, мына гүлүн чыгарыш үчүн эсептеп курулат. Анан ошон үчүн анан жакшына кылып эсептеп куруп, анан кийин адашпай соксо, гүлү жакшы түшөт. Анан бул аңтарылып, бияка бияка болуп кеткен болсо, гүлү бузулат дагы, жакшы болбой калат. Ошондуктан муну адашпай курганда дагы алинтип өрмөк кургандай кылып, шалча кургандай кылып куруп алып туруп, анан кийин мыного гүлдөрүн түшө турган кылып өткөрүлөт ар бирин. Мына чекесиндегиси бөлөк, ортосундагы бөлөк, мына гүлдөрүн соккондорун бөлөк кылып, ушундай кылып өткөрүлөт. Анан ошону менен согулат. Адашып кеткен болсо, бузулуп калат. Ушул, балам, кылган чеберчилигибиз ушул. Анан эми шырдамал кылдык, шалчаларды Канча соктук. жашыңыздан баштадыңыз, үйрөндүңүз? Эсименен эле чыгып калды. Жашыман эле баштадым. Мен жаш кезимден эле ушундай курак кураганды, ушундай кол өнөрчүлүктөрдү кыйын кызыгат элем. Ошолорду баардыгын ошентип жасап, ошондон анан кийин илгери муну апам, менин өзүмдүн апам жасап, ошол өзүмдүн апаман калган өнөрчүлүктөр өзүмө неме кылып, анан ушинтип жасап пайда.